Кече жакында саламаттыкты сактоо министрлиги Алатоо жаңы конушундагы Сибир жарасы менен ооруган малдын сөөгү көмүлгөн жер кооптуу экендигин билдирген. Бирок ага карабай карапайым элдер санитардык нормаларды сактабай жашап жатышкандыгын, ушундан улам ал жактагы 282 түтүнгө кызыл китеп берилбей жатканын угуп эле жүрчүбүз. Анан бул маселе менен жеринен таанышып келүүнү максат кылдык. Биз Алатоо жаңы конушуна барганыбызда бетон тосмолор менен тосулуп, ичинде бир канча чарчы метр бетон долгонуна күбө болдук. Тосмонун сыртында кирүүгө болбойт деген да жазуулар бар. Бирок биз барганда эмнегедир дарбазасында иштебеген кулпу салынган экен. Ал эми ичинде бейкапар, мектеп окуучулары ойноп жүрүшөт. Анан бул жер менен бир аз таанышып болгон соң жаңы конуш тургундарын көздөй бет алдык. Сибир жарасы менен ооруган малдын сөөгү көмүлгөн жерден 100 метр аралыкка жетпеген аймакта кээ бири жаңы курулуш баштаса, кээ бири кадимки күнүмдүк жашоосун кечирип жатышкандар. Негизи санитардык норма боюнча аралык 250 метр болуш керек экен. Жергиликтүү тургундардын айтымында дал ушул кооптуу жерде шылтоолоп бизге кызыл китеп бербей жатышат. Башка айылдарда Сибир жарасы менен ооруган малдар көмүлгөн жердин жанында эле элдер жашап жатышкандыгын айтышты. Бирок свет, суу маселесин эл өз күчү менен чечип алышкан экен. Биз 2004 жылдан бери жашап келатабыз. Айыл өкмөт аркылуу алганбыз. Бул жерден документти чыгат, картасы бар дегенден алганбыз. Ошондон бери документибиз чыкпай келатат. Суубуз бар, светибиз бар. Боорке Сибирге язвага такап эле документ бербей жүрөт. Эми ушунча 280 түтүнгө берилет деген ойдо эле болуп турабыз биз. Эми мисалы үчүн мына 50 метр жерде сокулуктун элдерине кызыл китеп чыккан. А биз 120 метр алыстыкта турабыз. И биз ар бир революция болгон сайын сүйнөшүбүз, элге бир китеп чыгарып берсе экен деп. Элдин арызы муунугуп, алатоолуктардын чечилбеген маселеси менен таанышкандан кийин мамлекеттик ветеринария департаментине кайрылды. Алар бул жер көп жылдардан бери кайчы пикирди жараткан маселе экендигин айтышты. Алакандай кыргызстандын кичинекей жеринде 1234-35 ачак бар. Бул абдан көп. Жылдан жылга ачак эгерде башка методдун иштежение келбесек, жылдан жылга ачактар көбөйө берет. Бул бир жылда алына турган ачактар эмес, 100 жылдап чала турган ачактар. Эми мындайда Сибирский азбанын эме возбудителдери көп жылдар жерде жата бериши мүмкүн. Анан бир ыңгайлуу случай келгенде ал көтөрүлүп малга жугушушу мүмкүн. Биздин ар бир ачактар бул ар бир ветеринар службанын көзөмөлүндө план боюнча бир жылда эки жолу жазында күзүндө дезинфекцияланып дагы ошол жерден почвадан анализ алынып турулат. Малдардын саламаттыгын көзөмөлдөө кызматкерлерине жогорудагы Сибир жарасын көмүлгөн жерде ким көзөмөлдөйт деген сурообузга биз болгону жылына эки жолу топурагын алып текшерүүлөрдү жүргүзүп турабыз. Ал эми ал жактын коопсуздугу жергиликтүү айыл башчыларынын мойнунда деп жооп берди. Мындан улам жергиликтүү квартал башчысы Жолдошова Бермет менен байланышканыбызда дайыма көзөмөлдөп турушарын жана кээ бир адамдар кулпуну сындырып, бузуп кетип жатышкандыктарын айтышты. Ал эми 2012 жылы бул маселе боюнча 22 адамдан турган комиссия түзүлгөн. Департаменттен бар, мэриядан, анан райаким, жалпы саны 22 киши комиссияда иштеп жатат. Көптөгөн убакыттар бою иштеп келатабыз. Анан биздин бир гана уткан жагыбыз ошо быйылкы шаардык санэпстанциянын главврачы менен жардамчысы ошо Мухаммедчан деген бала бар экен. Ошолор бизге 100 метр радиус деген 93 жылкы 100 метр радиуста гана сакталыш берилет экен да. Эгер 100 метр аралыктан алыс болсо мыйзамдаштыруу каралсын деп 93 жылы горисполкомдо каралган экен ал. Ошол аны бекиткен горкеңештин сессиясында карап аны горисполкомдо бекитет экен. Ошол токтомдун көчүрмөсүн гана таап беришти да бизге. Ошол абдан биздин жашоочулар үчүн чоң жардам болду. Кудай буюрса быйыл октябрь айында биз азыр ошо комиссия ошол октябрь айында горкеңештин депутаттарына кайрылуу менен берип, эгерде алар ошол радиусту туура экен, чындыгында туура деп аныктама берсе, анан ошол сунушту берип, анан өкмөт кандай жыйынтык чыгарат, андан аркы кадам андан болот. Ал жакта жашаган тургундардын айтымында Сокулук районуна караштуу жолдун аркы бетиндеги үйлөрдүн баарында кызыл китептери бар экен. Бирок эмнегедир бул жерде жашаган 282 түтүнгө кызыл китеп бербей жаткандыгын билүү үчүн Бишкек шаарынын мэриясынын жеке туракчай жана курулуш департаментине кайрылдык.
Азыркы малга чейин эмне үчүн чечим чыкпай жатат? Анткени биздин жана санитарлык нормалар бар. Ушул санитарлык нормаларда 250 метр де эч бир курулуш иштери жүргүзүш керек, жашаганга болбойт деген кортундусун чыгарып берген. Ошонун негизинде биз мыйзамдаштырууга мүмкүнчүлүк жок. Фитосанитарлык инспекциядагы комиссия аяны чыкса, кортундусун берсе, ушул жакта мыйзамдаштыруу охрана зонасы азаят, мыйзамдаштырууга мүмкүнчүлүк бар десе, биз сөзсүз түрдө муну шарттык кеңеш карап чыккандан кийин мыйзамдаштырууга мүмкүнчүлүгүбүз болот дагы, биз ошол ишти алып барабыз. Эгерде ачык айтып коеюн, эгерде кирбесе, биз мыйзамдаштыра албайбыз. Сокулук району убагында регистрация, интернетте жүрүп атканда регистрация кылып документин чыгарып беришиптир. Эми бирок биз айта албайт экенбиз, Сокулук району санитардык нормаларды сактаганбы же сактаган эмеспи, аны мен айта албайт экенмин. Адистердин айтымында Сибирь козголгучтары миң жылдарда өлбөйт. Алар ыңгайы келгенде кайра козголуп чыгышы мүмкүн дешет. Бирок алатоолуктар өз денсаулуктарын тобокелге салышып, бир канча жылдан бери ошол жерде жашап, жана ушул убакка чейин бизге кызыл китеп бергиле деп мэриядан талап кылып келишет. Чамасы үйлөрдүн кызыл китеби алардын балдарынын, неберелеринин саламаттыгынан жогору турат окшойбу.